Туугандар, салам алейкум, кадырман кыргызстандыктар. Бүгүн 21 болду. 21 июнь күнгө жума, жума мубарак болсун, туугандар. Мынау экен Масы мал базары. Мал базарда биякта эчтеке жок. Жалгыз торпок бар экен. Ошол жерде бир 10дой торпок, бир эки үчтөй сан уй келиптир. Ошолорду бир-бир сурап, анан кой базарга өтөлүчү. Ушул уй канча, төрттү тууду беле, ака? Төрттү тууган экен. 65 000 бериптир. 65 000ге болбой турат экен азыр. Бир 5-6 литрдей сүтү да бар экен мунун. Башынан чакты, чамадан апасаңан тагы. 65 000 сом бериптир. Пока сатылган жок. Ушундай базар. Мынауга 80 000 бериптир азыр. Алыстан көрдүм эле соода болуп атканын. Бул биринчи баласы окшойт мына. Уй жаш уй экен. Мына торпогу дары эле экен да мунун. 80 000 сом бериптир ушунга. Анга сатылбаптыр бирок. Ушу биринчи баласы окшойт ошо, же экинчиси. Желин эми өз жүзүнө желиндерден. Мына экөөнү 45 000ден берип атты эле азыр. Мына бир, мына эки. Ушу экөөнү 45 000ден пока болбой атты эле. 90 000, 50дөн болот деп атты беле? А, 50дөн де 100 бир аз кеми бар дейт. О, күрөңгө 40 бердиңизби? Ошо чекедеги күрөңгө 40 000 бериптир. А бул малакабы? Ушуга 40 бериптир. Сатылбаптыр аңга дагы. Ноокаттын торпоктору экен булар. Биздин мынча торпок келбейт эле деп коет. Бул көрсө булар ноокаттан келип калдыр да булар. Аз дагы соода болсун, сатылса сатылган тартабыз дагы. Ушу торпоктордун баары ноокаттан келиптир. О, абам алып келиптир. Ушактарга барып сатып келейин деп. Алыстан жол жүрүп келиптир да. Мына 60 кеми бар болуптур. 60 кеми бар. Ургачы биринчи баласы, а? Анан 50 000 берип. Желин сонун экен, желин. Бир 4 литрдей сүтү бар, а? Эки малда чыгат да. Эки малда 4 литрдей сүтү бар мына. Сүт аз берет, өзү дагы аз жейт бул заты. Чынбы бу? Ооба, өзү кичинекей. Азыраак чөпкө тоет. Бул чаба билбейсиз буну? Асан аға, бул канча болду? Наркын 50гө алдыңызбы? 50 000 алдым. 50 000 алдыңызбы уже? Алдым. Алды, алды. Алдым. Ооба, тартипсиз го. Бул 50 000ге алынып тур да бул. Булчу? Оны сурадым. 80 000ге сурадым. Оны эми алам. Эгеси мына адам. Бул соодасы бүтө элек экен мунун. Соодасы бүтсө азыр тартабыз эми. Ошондо канча болуп кетти улак? 4700 болду. 4700 болду ушул улак, а? Семиз улак. Палуан кандай? Семиз улак 4700 болду. Эчкилердин айдап чыгып. Но 13 000 канчадан болду соода? 13 000 канчадан берип атасыз? 13 200дөн. Эки тишпи булар? Токтубу же? Эки тиш мына гисар койлор. 13 200дөн берип атат экен азыр. Мына эчкинин күчтүүлөрү дагы бар биякта мына. Булар эчкилер отдельный. Буларды баары бирин байлап отурганга болбойт, ушундай айдап эле сата беребиз. Арасынан аралап аралап эле кармап алабыз мынтип эле. Ушуну ал деп эле. Майлуу майлуусун. Союшка булар, а? Союшка булар. Постоянно болот. Түгөсө дагы алып келебиз, Кудай кааласа. Телефон бар беле? Бар, бар. 772 менен. 30 01 97. Кочкор Атадан. Кочкор Атада болот, а? Каалоочулар срочно союш керек болуп калгандар. Чала бересиз. Шарт чалып, үйгө барып алып келе бересиңер, каалоочулар. Эртең базар, бүрсүгүндө базар деп эле алыстан келип кетпейли. Кайсы? Анын баласы бар да. Мындай улактуусу бар, улагы жогу бар. Алың, муну сүзүп аткан. Мына, ала бери. Мына гисарлар чырайлуу экен да жаныбарлар. 12 000, 13 200дөн соода болуп атат эми. Азыраак кошот окшойт эми. Ушундай болгон кой базар, туугандар. Чакан базар, баары бири бирин тааныйт. Эшмет ака, Тешмет ака, Холмат ака. Ошондо канча сом болуп кетти ошондо? 11 700 сом. Бешөө. Семиз. Эки тиш, төрт тиштер. Шулар сатылды азыр. Пайдасына берилсе керек эми. Же чыгып кетет. 11 700 сом. Жогорку сапаттагы союштар да булар. Субай бойдон кеткен жайлоо. Ушулардын ичинен ал семиз семиздерин тамдап чыгып кетти азыр. 11 400 болду ушул. 11 400. Биякта дагы нары бери соода болуп атат, бери аралаштырып соода кылып атат. Канчадан кылды бербей атасыз? Чирелер. 6,5дан сурап атат. 6,5дан козулардыбы? 6,5дан. Өткөндө эле ушулар 8000ден болуп атты эле азыр. Болбой 6,5дан. Жок, 6,5дан болбой. Кошоп калабы кичине азыраак? Кошот. 7ге чейин бүтөт экен да. 7ден ары. А, нарыбы? 7ден нары дейт. Базар ушундай болот. Ушу козулардан мына төртөө экен. Мунуну коюп кичине кайнап атабыз. Жок, породасы жайын ошондой. 6,5дан болбойт дейт. Мен жетилер кагаламдан ар жагын. Өтө жакшы багылыптыр да бул жаныбар. Былкылдап кетиптир эми. 6,5 миң берилди дейсиң го, туугандар. 6,5 миң. 6,5 миңге пока болбойт дейт. Катуу силкин, колду катуу силкин, кара. 6,5 болбойт дейт. 6,5 болбойт дейт. Ушундай аралай берейинчи, туугандар. Досум, ошо канча болуп кетти ошо? Ошо канча болду, көрөлүчү? Былкылдайт бул жаныбар. Канча болду бул? 9400 болду. Козу кочкор. 9400 жок, солук кой экен ал. Токту экен ал. 9400 болуп тур. О, канчадан деп атасың эми? 18 деп атам. Козусу менен 18 000 деп атасың. Канча бербей атасың эми ошондо? Азыр келдим. Жаңы эле келдиңиз, э? Козу ургачы. Эркекпи? 19 000 берип атасыз экөөнү. Экөөнү да, чынбы ака? Мына бирдеке тиштеп алып тур артын. Мына жаныбар эттүү, былкылдайт. 9500. 10 000 сом, 9,5. 19 500гө бериң дейт. 19 500 бериң, анан алың дейт. Кана бүтүп калды ошо да. Жарым болсо берем дейт. 19 менен 19,5дын ортосунда болуп атат да азыркы соода. Бер, берем тасып. 100 сом, 200 сом ары бери болуп атат. Эне бала экен ушундан. Колсу чоңоюп калды, дадыл болуп калды. Бу жаңы жипти канчага алдыңыз? Мунун канчага алдыңыз? 6000 сомдон алды, төртөө. 6000 сомдон төртөөнү алдыңызбы? Ургачы? Эркек. 6000 сомдон төртөө ушу. Алынып тур. Абасы болам мен. Козу кошколор 6000 сомдон. Кудай буюрса, булар күзгө барса, жаңы жылга чейин барса, 12 000 сомдон болуп калат, кудай кааласа. Жөн эле жүрсө. Ага, буну канчага алып бердиңиз ошондо? 800 000 болду. 800 000 болду дең. 8000. А. Ооба, болду. Нары жетелеп койгон, нары жетелеп койгон. Кара. 800 000 тартайын. 8000 деп, 800 эмес. Тамашалап атам да, ой. 8000 болду. 8000 болду, козу кочкор. А, эни жок. Курбандыкка жарайт мына. Ушундай курбандыкка сатам дегендер ээн салбай келгиле. Кана, мына үчөө дагы барбы? Калып кетти да булар. Кана. Булар канчадан беребиз эми, ака? 9дан кеми бар. 9дан кеми бар. 9дан тартып. 9000 кеми бар мына. Заказдар боюнча туруп мына. Дыйкан ушуларды багып, кайтарып, карышкырга жедирбей жайлоодон алып келген дыйкан экен мына. Номерин айтып койсуңбу? Айтып коюң, айтып коюң номерди. Септер канчадан болду дейм бул? Чырайлылар. 25-те. 25тен болду да? Деп атабыз. Наркы эки караны. Булчу болсо? 15 15 тартыл козу экен да бул, а? 15 000 козу. Так, жаныбар. Ушу кочкор ошодо болуп атат биякта. Бар эке, болбойт атат да пока. Нары карай. Ушу күчтүүсү фигурасын көрсөтө берейин пока. Канча бердиңиз, Тока аке? Канча бердиңиз? 19 000 сом болду, 500 сом пайда. 19 000 сом болду, 500 сом пайда берип атат. Бериң, аке, өзүңүздүкүлөргө 500 сомго бериң. 18,5га болгон экен бул. Аз карасың, үстүнө. Тишин дагы тарт. Эки тиш. Уруктукка дадыл кочкор экен да. Ушундай аралай берейинчи, дагы күчтүүлөрүнөн кайсылары бар экен. Мына өзүңүзгө өрөөнгө алган экенсиз буларды. Ооба. 14 000ден бүттү, туугандар, мына башына тарттым эле го. Гисарлар 13 200дөн берип атты эле. Акыры барып 14 000ден бүттү соода. Баккан адам жок дейт мына. Койдун чырайлуулары. А, мына, туугандар, базарда каякта эле. Ушундай базар. Адамдар да кош тартпайсың дейт. Бу жерде баягы тартканды жактырган адам бар, жактырбаган адам бар. Ушундай сыртынан бери тартып коебуз. Баягы саткандарыңыз ургаачы очубу? Эркек беле? Ушу козулардын ичинен эң дадиллар экөө кетиптир да. Козу кочкорлор. Шырбал козулар 8,5дан эң күчтүүлөрүн, эң майлуусун тандап алып кетиптир да. Ака, булар канчадан болду ошондо? 13төн кеми бар болду. Канчадан ошондо сатылганы? Баасы? 11ден бербей атасыңар, а? 11ден берилбей атат. Азыраак кошулса кете берет экен эми. 13төн кеми бар болду экен, 11ден берип атат экен. Жакта дагы соода болуп атат.